Мейли, туугандар, бизден заказ кылгыла же заказ кылбагыла, товар жеткирүү боюнча деле силер үчүн кызматтабыз. Ассаламу алейкум, туугандар, дагы эле кытайлык уулуңар Арзыбектен ысык салам жана эле ошондой Базар баасы YouTube каналынан силерге терең ыраазычылык жана ден соолук. Айтмакчы болгону, мына көрсөңүздөр, мен артымда тургандай, бул биздин карго жана биздин склад. Өзүңүздөр көргөндөй, ар кандай келген товарларыңарды өзүбүз текшерип, жакшынакай эсептеп, килограммдап, анан сыртына ошол жамгыр өтпөгүдөй кылып ороп, качалап, жакшынакай кылып салып жиберебиз. Кандай товар саласыңар деген туугандарга айткач кетсем, мейли, кандай эле товарыңар болсо, негизи законго кайчы болбогон товар болсо, жеткирүүгө жетиштүү болгон, тийиштүү болгон товарлар болсо, жүргүзө беребиз. Мейли, Пиндуодуодон алган товарларыңар болсун же болбосо заводдон прямой, түзмө түз алган, оптом алган товарларыңар болсун, баары жогу кете берет, туугандар. Жок, ошо силер дагы эле бизге сүйлөшүп бергиле, ушундай товарлар керек эле бизге, завод менен иштешсек жакшы эле деген туугандар болсоңуздар, дагы эле окшош ошо Базар баасы YouTube каналына катталып алууну унутуп калбаңыздар. Кичинекейи ийнеден, ийне жиптен тартып, чоңу керек болсо техникалыкча ар кандай экскаватор, погрузчик, анан жанакы кран дегендердин баары жогу кете берет. Мына өзүңүздөр көрсөңүздөр, бул жерде товар жакшынакай келди, баары жогун кашаланып болду. Сыртында ушундай коддоруңар чапталып болот, номерлериңер болот. Барганда силерге жакшынакай СМС барат же телефон чалат, ошол жерден барып жол акысын төлөп алып аласыңар. Кытай менен иштешет элем, Кытайдан топ товар, заводдон түз товар алдырат элем деген туугандар дагы эле биздин Базар баас YouTube каналына жана Базар баас компаниясына катталып алууну унутуп калбаңыздар. Силерге ар дайым Кытай мамлекетинен эң жаңы жаңылыктар, туугандар. Ойлогула, булар болсо чырактар. Айткач кетейин, бул чырактар болсо Россияга кетип атат. Биздин каргодон Россия болсун, Украина болсун, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан такыр эле кете берет, Кыргызстан теги эле барат. Ошого, туугандар, кандай жумуштар болсо айта бергиле. Эми кээ бир кездерде убакыттар чыгышпай, убагында жооп жандыра албаган жумуштар болсо, кечирип коюңуздар, ал үчүн кечирим сурайбыз. Кыргызстан мамлекети, Бишкек, Ош, баары жокко кете берет. Ошол, туугандар, анан.